Көр коонун тукумдары. Авторы Асанбек Кулманбетов. 5-бөлүм. Эртең менен сельсоветтин төрагасынын кабинетинде төрага секретарь болуп участковый кеңешип отурду. Участковый ачык эле айтты. Өгүнү тоого чекистердин бири кеткен. Атайын баягы Көркө Желмогуздун бетин ачуу операциясы боюнча тапшырма болгон. Анан? Деп секретарь жүткүнө калды. Кармалды деген сөз кулагына жаңырчудай болуп кетти. Бирок бул сапар дагы ийгилик болбой калыптыр. Чекист өзү атка сүйрөлүп өлүптүр. Кебетеси биздин объектиге жетпей калган окшойт. Кыскасы көлдүк малчыларды кыдырыптыр. Бирок кайдан жүрүп аттан жыгылганы белгисиз. Объекти дегени сыдыктар эле. Чекистердин эң биринчи планы Айжамалдын бетин ачуу болчу. Участковый сөзүн улады. Бизге сиздердин чоң жардамыңар керек болуп турат. Биздин колхоздун малчыларынан сурашыптыр. Чекисти көргөн билгендери барбы? Билиш керек. Албетте, бирөө тарабынан киши колду болду деп айтыш кыйын. Себеби андай чечим чыгарууга негиз жок. Шек шыба билинбейт. Анан дагы бир нерсе. Ушул иштердин арты менен объектини дагы жакшылап изилдөө зарыл. Бирок бул иш пландар эч кимдин оозунан чыкпаш керек. Болгону активдүү, ишеничтүү балдардан бир-экини жакшы ат менен кошуп берсеңиздер жакшы болот эле. Мейли. Андай ишке жапатырмак киришебиз да, деди сельсоветтин төрагасы. Ал күнү кечке даярданышып, ичинен куралданган участковый менен шымаланган шайдоот эки жигит шартылдаган тың ат минишип, тоого жөнөп кетти. Алардын кандай максат менен кайда кеткенин эч ким билген жок. Түнү кечке жол жүрүшүп, көгүм талаш өрөөндүн этегиндеги бир малчынын үйүнө жетип, түнүп калышты. Эртең менен шам-шум этишип, Айжамал бир ат менен кой чыгарып, Сыдык бир ат менен айыл аралап кетти. Айжамал койду күнгөйлөтө кое берип, дикилдете бастырып, баягы кырга жөнөдү. Ат алка-шалка тердеп, араң жеткен кырга келип, коноктун бутун үзөңгүгө илген жерде элестетип кирди. Кантсе кырдын бияк бети менен баамдаса бул жак бет көлдүктөргө тиешелүү экен. Демек, ушул кыр ылдый салганда, коктунун этегиндеги малчыларга бир тийген деген сыяктуу ой жүгүрткөн Айжамал ат үстүнөн эч нерсе таппасын билип, атты жетелеп, болжолдоп ошол түнү ат үркүп кеткен тарапты карай жөнөдү. Биртке басып, ойногон көздөрү менен эки жакты элеңдеп карап атты. Улам ылдыйлап түшүп, бир убакта тык токтой калды. Мурдун өйдө көтөрүп, кудум жыт искеген жырткычка илип тартып алды. Заматта өзүн унута, колундагы жетелген аттын чылбырын ыргыта, томолонуп жумаланып чуркап жөнөдү. Калың төө куйрукка жетип, жемин баса калган эмече секирип барып басып калды. Бир топко кыймылсыз жатты. Бир убакта ээсине келгендей атып тура калды да, кийимине жабышкан карды колу менен күбүп, ордунан иччесинен силкинип алды. Бирөө карап тургансып селт эте, эки жака элеңдеп алып, колундагы тумакты койнуна жашыра өйдө салды. Бир кезде чылбырын сүйрөп, бош калган торатты капталдай басып, кайра кырга жөнөгөн. Тизгини ээрдин каршына илинип, оттой албаган аттын ою кайра короого жетиш керек сыяктуу болчу. Адегенде жай басып бараткан ат артынан талпактап чуркап келаткан Айжамалды көрүп, ого бетер үркүп жөнөдү. Адегенде качып бараткан атка жетпесин түшүнгөн Айжамал кадамын жайлатып кырга чыкты. Аркы бетте жамырап жайылып келаткан койду көрүп, көңүлү жайлана түштү. Койнуна катылган тумакты кайра-кайра карап, көңүлү тынчып калган. Улам-улам ичинен кымылдап коет. Артынан түшкөн душманынан кутулгандай болду. Анын көзү жаман болчу. Андан кутулганыбыз жакшы эле болду. Эми тумакты өрттөп жок кылам. Андан кийин эл туйга бирди көрсөтүп, көзүнүн жашын көл кылсам арманым болбосо эле, деп ойлоп, кыжынып алды. Жөө жүргөнүнө кайыл болуп, кой четинде жүрдү. Убакыт өтүп, түш ой Сыдык Айжамалдын качып кеткен атын алып келди. Келип эле аттан түшө калып, Айжамалды кучактай калды. Бет башынан өпкүлөп кобура атты. Алтыным десе,
Ат коронун оозунда туруптур, бош эле. Сен үйдө экен деп ойлосом жок. Жүрөгүм оозума тыгылып калбадыбы? Акыры качырып ийген го деп жетелеп жөнөдүм. Ат минбей жүргөн неме тайгак туйгактан тайгаланып жыгылып калбадыбы деп коркконумду айт. Койдун четинен сербеңдеген карааныңды көрүп жаным өзүмө келбедиби? Деги айтчы, эмне болуп качырып ийдиң? Качырып ийгенимдиби? Сүйүнчү айтайынбы? Же күйүнчүбү? Сен мага биринчи жооп берчи. Сүйүнчү эле айт, сүйүнчү. Анда аттын качканынын себеби дагы ошол сүйүнгөндөн болду. Кантип? Так эле экөөбүз издегенди таап алсам, кантип сүйүнбөйм? Көрө калып, атты таштай калап чуркаптырмын. Анан кантип кетип калбасын? Анын үстүнө тизгин эрдин кашында болуп, ат оттобой туруп калганда. Ой айланайын, айтчы деги табаш мактатпай. Эмнени таап алдың? Анчалык сүйүнгөндөй. Мына, моуну. Айжамал койнунан тумакталып чыкканда чок баскансып, Сыдык селт этип кетти. Артка кетенчиктей бир бозоруп, бир кызарып, мукактанып турду. Анан кантмек? Айжамалдын колунда алиги коноктун башындагы тумагы турса. Тумак эме эле коноктун башы сымал болуп кетти. Колун тийгизгенден коркуп, өзүн алыстатты. Эрдин бүлкүлдөтүп атып, араң мукактанып унчукту. Бул эмне? Кайдан таптың? Кудай урбадыбы бизге табылып? Кудай урбай эле? Кайра жакшы болду, биз таап алганыбызга. Эми мунун жигин билгизбей жоготобуз. Болду, бей көрдүңбү? Жок. Төө көрдүңбү? Жок болот да калат. Кудай, айланайын Кудай. Ой, кайсы кара теке түсүп, аттанып кетти десең, шорду. Кайсы жерден таптың деги? Балким тапкан жерди көрсөтүп бергенибиз эле оң болуп жүрбөсүн, Жок. Эмне деп атасың? Сен көрсөтсөң эле милицияларың ишенеби? Өзүңө көө жаап туруп, биротоло түрмөнүн түбүнө чиртишпейби? Же эмне? Ошону каалап турасыңбы? Тамтыгы жок тепкиленип өлгөн эмени сага шылтап коет. Андан көрө ушунча да тилди тишке катканың. Бир чети Айжамалдын сөзүн туура көрүп, бир чети кокус тумакты таап алганын билишсе, күнөөлүү болорун ойлоп, бүктөй кармаган камчысын өтүгүнүн кончуна чаап алды Сыдык. Экөө арка беркини сүйлөшкүчө биртке турушту да Айжамал аттанып үйгө бастырды. Сыдыктын айлар аралап, өгүнкү өлгөн адам жөнүндө эч нерсе билбей келгенине ичинен кымылдап койду. Бул өлгөн адамдын эч кимге белгисиз болуп калганынан кабар берип турат. Демек, тумакты жоготсо, биротоло изи суйт дегендик болду. Айжамал каңылдап, ат үстүндө термелип келаткан. Аңгыча үйгө чукулдап калганда, үйдүн астындагы сарай тараптан 3 атчан келатканын көрдү. Кийген кийимдеринде бастыргандарына караганда анча-мынча малчылардан эмес экени белгилүү болду. Аттардагы шайдоот, эр токум, нокто жүгөндөрү зымпооштолуп, жөн эле жүргөн жолоочулар эмес экени билинип турган. Айжамал жетип, атын сарайдын бир кычыгына байлагыча тиги үчөө дагы жетип келишти. Саламатсыз деген үнгө улай жалт карады Айжамал. Ат үстүнөн учурашып, билинер билинбес жылмайган, көзү сүрдүү баягы участковыйды көрүп, башына кан тээп чыккансыды. Денеси ымыр-чымыр боло, оозунан сөз түшө, башы кийенге араң жарады. Милиса деген сезим бутунан аралап, ичиркентип жиберди. Койнуна катылган томпойгон тумакты көрүп турушкансып, кирерге тешик таппай кеткенсиди. Өлдүм. Баары бир билип алышкан экен да, деген ой көмөкөйүн аралап кетти. Колунан келсе, көзү оголсо милисаны атып жок кылууга даяр эле. Өчөшкөнсүп участковый дагы бир саамга үнсүз туруп калды. Билмексен болуп сурады. Сыдык байкенин үйү ушулбу? Баамымда сиз келинчек эмессизби, ооба, келиңиздер. Сыдык байке кайда? Койдо, азыр эле барды. Эртең менен мен кайтарып чыктым эле. Эмне болду? Жайчылыкпы деги? Жайчылык эле. Жолоочулап жүрөбүз. Сыдык байке жок болсо, так, эмне кылсак? Участковый кылчактай жанындагы жигиттерге суроолуу карады. Түшүңүздөр, чай ичкиле, деди Айжамал сыпайы-керчилик кылып. Тигилерге ушул эле керек эле. Аттарынан ооп түшө калышты да, аттарын байлашып, Айжамалдын артынан басышты. Босогону аттай берип, ооз күйгө жайылып турган эмеректерге эки аттап жетип,
койнунан тумакты сууруп алды дагы мүшөктөрдүн арасына тыгышыра салды. Ич күйгө кирип, сырт кийимин чечип ийип, от чайгууга киришти. Сырттан тиги үчөө дагы кирип төргө түштү. Үйдүн ичине айлана карап, үйдүн муздагынан улам пальтолорун чечпей отурушту. Негизги точкага келгеним элер шашпайт эле. Болбосо муздак үйгө отуруп, чайга деле өтүшмөк эмес. Тигилерден эмне сөз чыгат экен деп кыпылдап атты Айжамал. Айжамал кеткенден кийин кечке сарсана болуп жүрдү Сыдык. Канчалык тумактан арылып, көңүлү жайланарын ойлосо деле, кайрылып эле көзүнө милициянын шапкеси элестей калат. Колун артка кайрып, темир торду машинеге салып атканы көрүнөт. А деп оозду ачкыча далга бир коюп: "Унчукпа! Жап оозуңду, жөн отур. Чекисти өлтүргөн кандай экенин көрсөтөбүз сага. Мунжу, жарым жан кыла албасак элеби, сволочь. Актанганың бир тыйынга арзыбайт" деген көзүнөн чаар чыккан, эки чайнап бир жутчу кебетеленген милиция көзүнө көрүнүп туруп алды. Жини келип, кыжына ойлонуп атты. Алардын колуна түшкүлүк кылбасын. Менин ак экениме ишенип коюшат бекен. Баленибе, үйүңдө жатыптыр. 7 түндө кайдан кетмек? Сен эле өлтүрдүң дешет да. Анан, о Кудай, анын бетин ары кылсын. Жетет. Менин өмүрүм ансыз деле түрмө менен кетти. Экинчи ал жака туш кылгылык кылбасын Кудай. Деп жаңыдан жонум сергип келатканда кайдан чыкты десең? Оя жалың талаадан болгон каапыр. Талаада өлгөнүң ас келгенсип, менин бактыма балта чаба кетпесең экен. Чынында биздин айылдын малчылары уга элек экен. Болбосо бирөө айтат эле. Бүгүн атайын бардым эле. Жанагы Келдибектикине. Аялы айтмакчы, аялын эл радио деп коюшат эмеспи? Кудай атоо десең, эл уга электе. Ошол Салый келин угат болгон ушакты. 3 сөздүн 2 сөзсүз чын чыгат. Деле анан ошондой жаңылыкты ошол Салый айтат. Укса деп бардым эле. 2-3 чыны чайын бергиче 5-6 жаңылык айтып ийди го чиркен. Бирге экини кошуп, ал эмес саясатты дагы чемишкедей чакканын айт. Бирок жанагы окуя жөнүндө ооз ачкан жок. Демек билинбейт. Же угулуп эле, а түгүл биз жөнүндө кеп болуп, анан менден жашырып койдубу? Кантип эле? Деги эле адамдын ою жакшылыкка барбайт. Эмне эле мынча жаман ойлор башыма келип атат дейм да. Жөнү жок ойлонбоюнчу. Ары кетсинчи деги. Тфу деп түкүрүнүп алды. Кыргырларга бастырып, кой мерип жүрүп, кеч киргенин дагы элестей албай калды. Коюн чогултуп, үйүн көздөй багыттап койду да, адатынча короого өздөрү барарына ишенип, этектей бастырып үйгө жөнөдү. Имерлиштен өтүп, үй көрүнгөндө сарайдын тирөөчтөрүнө байланган 3 атты көрдү. Жүрөгү булк этип алды. Улам жакындай зым пооштолуп токулган, көзгө колумдуу аттарды көрүп, булар жөн эле келген кишилер эмес экенине көзү жетип, бияка түшкөндөрүнө караганда чоңдордон болуш керек деп ойлоп калды. Кокусунан оюна бир нерсе тыктей түшүп, денесин дүркүрөк аралай түштү. Көзүнө чындап эле кызыл шапкечиндер, таяктарын камдап, кишендерин билендеп, үйдө күтүп аткандай көрүнүп, ою удургуй түштү. Эмне кылсак? Өзүн өзү кармап, бастырып барды да, атын байлап үйгө кирди. Эшикти ача берип эле, дене өлүү, далбаарый түштү. Төрдө турган участковый колуна кишен саларына толук көзү жетти. Тилин жуткан эмедей мостое калды. Ордуларынан тура калышкан тиги үчөө Сыдыкка салам беришип, элпек кыймылдай ал жай сурап атышты. Алардын кичипейил сүйлөп, алабалын сурап атканына кичине жеңилдей түштү. Бирок баары бир жүрөгү жибибей турду. Участковый атайын айылдан 2 тың жигитин ээрчитип чыкканын да, андан дагы түз эле бияка келгенинде мандем бар экенин туюп, аз-аздан жуотушуп туруп: "Эми байке, ушундай. Биз деле каалабайт элек сиздин кайрадан түрмөгө отурушуңузду. Бирок айла жок. Буйрук болду. Биз менен кетесиз. Колуңузду тосуңуз" деп, жүзү ылдый коюлган жашка карабай, өз эрки менен сунулган колго кишен салып: "Айла жок байке, айла жок" деп гана спайкерлик менен атка мингизип, чылбырынан алып жетелеп жөнөшөөрүн, чырылдап, бетин тытыбыйлаган жаш жары сыздап каларын ойлоп, каңырыга түтөп кетти. Төбөсүнөн бутунун башына чейин дүрүлдөк басып, денеси чымырап чыкты.
башын ийкеп, ооз учунан алик алмыш болгону менен ар кайсыны суроого алы келбей калды. Улам караса эле участковыйдын көзү чалдыга түшөт. Анткен сайын тогургансып жүрөгү болк дейт. Бул эмнесин абатат? Көзүнүн төбөсү менен карап, ичимде аңтарып атат го. О Кудай-ай, кандай күнгө туш болдум эле. Жөнөкөй киши милиция болмок беле. Мээмди, оюмду чайкап, кыймыл аракетимден бирдемени тапкысы келип отурбайбы бул? Калп эле сыр билгизбей караганы менен бир убакта түсүн өзгөртүп, жырткычка айланат эмеспи? Анан ары жак, бери жагын чалып сурап кирет го. Я, айланайын Кудай, кантем я? Ооба, биздикине жаткан. Эртең менен ойгонсок эле кетип калыптыр дейинби? Анда эле Кудай урбадыбы? Кантип ишенмек? Өзү туруп кетип калганына. Шорду башым-ай, шорду башым. Эмне кылам я? Эмне кылчумун? Деген кыжаалат ойлордон арыла албаган Сыдык бир топко буйдалып, бир нерсеге алаксымыш болуп атты. Аңгыча: "И байке, сүйлөңүз. Малжан эсенби?" деген үндөн селтетип алды. Ошентсе да өзүн кармай: "Жакшы эле, Кудай деп турабыз" деп оор басырык менен үн катты. Ит куш кандай? Эл туйдун коюн кырып кетип, элзаматты алып келип, ордун тургузуп беришти дейби? Эч ким укпасын деп эле ар кимге какшабатчу элек. Башка укпаса дагы бул шүмшүк укмак ушинтип, деп ойлойт Сыдык. Ооба, ошондой болуп кетти. Деги элден айланса болот, деп койду. Участковый актангансып, түндө узун төр кыштоосунун оозуна чейин жетип, кубаттыкына конгонбуз. Ошол айтты, деди. Ал кайдан кыдырып жүрөт? Эмне, ошондо койду талаага бөлүп салыптырбы? Кайдан? Чак түштө болуп атпайбы? Эч ким ойлогудай эмес болчу. Кырган карышкырдагы кайда жетип кеткени белгисиз. Кудай атобо, кырдын үстүңкү бетинде менин коюм жатты эле. Аркы бетте кырда деле ар кимдин койлору жатты эле. Деги эле эч кимиси көрбөйт десең, эл туй аз жерден, жашоодон аша чаап кете таштады окшойт. Эл бөлүп кетпегенде ким билет эле? Эмдигиче деп барып, милициялар колуна кишен салып, айдап алмакта, деп ие жаздап токтоду. Анан жанынан чыкпай кайтарса болмок экен койду. Тыштап салып, бир жакка басып берген го. Жо, эми көнгөн кой да. Жайтка жеткиче күнөстөп жайылып чыгат эмеспи? Андайда эл туй шашпай артынан жыйнап чыкчу да. Демейдегидей эле. Бир эле карышкыр эмес го дейм. Жок эле дегенде 2-3 болсо керек. Болбосо кантип ошончо койду кырмак? Ким билет? Эмнеси болсо дагы Кудай бир сактаптыр да. Анан ал карышкырды издеген жоксуңарбы? Артынан таап, терисин тескери сыйрсыңар болмок. Эгер жалгыз карышкыр болсо, анда анын бир балеси бар. Анчалык чарчабай кырганына караганда таптакыр эле куулма желмогуз болсо керек. Бу эмне? Эл туйдун ошол кой кырдырганын тактап атат я. Койду айырбаштаган үчүн дагы бир балени таап чыгышчу эмес беле? Эгер ошого эле келсе, анын жарасы жеңилдечи, деп ойлоп, жан тарта сүйлөдү. Анын дагы бактысы бар экен деги. Албетте, соттолуп кете бермек. Чындап келсе, азыр дагы оңой эмес. Колхоздун 70-80дей коюн чоң кичине эркек ургачы кылып салган үчүн дагы жооп берип калышы мүмкүн, деген участковый балдарга кайрылды. Ичинен жымдей түшкөн, кайырмакка бирдеме элине калганына. Чоңдорго чейин жеткирбесе дагы акелетип бир козулуу болуп коюш турган иш экени көрүнүп турган. Мына, жөн эле келген эмес тура. Эми айткан мен болуп, эл туйга дагы жаман көрсөткөнү калды го я. Онеңди гана. Издегени жамандыкко чиркин, деген көмөкөйүн какшаткан, жин аралаган Сыдык булугуп кетти. Ошентсе да, эми бөөдө кырсык үчүн да байкушту күнөөлөйсүңөрбү? Акпы, карабы, баары бир кой эмеспи? Деп алды. Участковый Сыдыктын кээкеленип түшкөнүн байкады. Ичинен аны көрөбүз абышка, деп ойлоп койду. Тигилерге чай берип аткан Айжамалды карап, тамагас, дейт. 7 жылмогуздай көргөн милицияны ойлогондо ит атайы тутулуп кетет. Эмне болсо да ары же бери болсунчу. Атаңдын оозун урайындыкы десе. Деле ичкеним ириң, жегеним желим болуп баратат, деп ойлой, бир чети эл туйду тактай кетем деп. Ага эми өзү дагы сөзгө каларына куйкасы курушкан эме, акыры башка бир өлүм дегендей чыгынып, коркпой дагы
Участковыйды беттетке карап үн катты. Сүйлөбөйсүңөрбү? Айлападагы жаңылыктардан. Айлап абыз тынч аксакал. Ар ким эптеп септеп, мал жанын кыштан алып чыгып кетсек экен деп эле тытынып аткан кездери. Тынч эле болсо болду. Өзүңөр кайдан? Эмне иштер менен дегендей. Жайчылык элеби? Жайчылык эле. Өзүңөр деле уккансыңар. Бияктагы окуяны. Эмне окуя экен? Көлдүк кошунан ардын айылынан бирөө атка сүрөлүп өлгөн турбайбы? Өх деп ойлоп алды Сыдык. Биле эле экен, чекмелеп жүргөн го. Ошондой эле болсун. Баса, ал эмне киши экен? Кечөө кечинде эле Элтуй көлдүктөрдүн айылынан угуп келдим деп айтып атты эле. Чоочун киши экен дейби? Участковый Сыдыкты тиктей калып суроо узатты. Аяка кайдан барып жүрөт Элтуй? Эмнеде угуптур? Жанагы өлүк алмашкан койлорун жыйнап келгени кеткен. Ошо аяктан угуп келиптир. Такыр таанылбай коюптур. Аты дагы Чоочун экен. Мурунураак ошол айылдан мал жоголуп издеп жүргөнүн көргөндөр дагы бар экен деп эле кооруп аткан. Участковый унчукпай калды. Канчалык ар кайсынын сураганы менен ою, көз кыймылы Айжамалды эле. Ал болсо таптакыр мисирейип унчукпайт. Түгүл сыр бербейт. Сыдыктан болсо эч нерсе күтпөй эле. Ал кайдан билсин? Дегеле эмнени билмек ал шорду. Тизесин ысытып чайын берип, маңдайында жаркылдап отурган жаш аялынан эмне жамандык күтсүн? Ушул сыяктуу ойлор менен алып урушкан участковый жөн салды сүйлөп койду. Тигилердин көңүлүн жайгаруу үчүн. Мага да райондук ички иштер бөлүмүнөн көрсөтмө келиптир. Жанагы өлгөн киши жөнүндө так маалымат алуу деген. Ошону издештирип чыктык. Көргөн билгендер чыгып калабы? Аны кубаттыкынан бери сурап көрдүк. Билген киши жок. Эң башкы кыштоо сиздики эмеспи? Анын үстүнө көлдүктөр менен чектештеп, келгиче кеч болуп кетпедиби? Бүгүн бияка жатып алып, эртең дагы сурамжылайбыз го, деди. Ошондо гана тилин жуткан эмедей унчукпаган Айжамалды караган Сыдыктын көздөрү Айжамалдын көздөрүнө кадала калды. Тамак асасыңбы? Малды дагы жайлайлы, деди. Айжамалды ээрчитип чыгып баратып, беркилерге кайрылды дагы минтти. Силер эми жайланышып отура бергиле. Биз мал салыбызды тейлеп, анан силердин атыңарга орун камдайлы. Айжамал экөө ооз күйгө чыгып, тоңдурулган согумдун этинен казанга салууга камырышту. Сыдык бири-бирине жабышып тоңгон эттен омуруп атып, акырын күбүрөнүп сурады. Тигине эмне кылдың? Айжамалга дагы белгилүү болчу. Сыдыктын кулагына эңкейе шыбырады. Тетигил мүшөктүн арасында. Биз эшикке чыкканда аңтарып таап алышпасын. Анан эмне кылсак дейсиң? Эптеп мен койнума салып чыгып кетейин. Коронун бир жерине алып барып, ката турам да, мейлиң. Конокторго ылайыктап эт омуруп жаткан Сыдык акырын жылабасы отуруп, дубалга жабыштыра жыйылган мүшөктөргө жетти. Бул кезде Айжамал дагы жетип келип, тумакты тыга калган жерди көрсөтүп койду. Акырын акмалай калган Сыдык шып дегиче тумакты иле калып, коюнга тыкты дагы сырт катып чыкты. Бат-баттан басып, чөп корого жетип, чөптүн арасына сойлотуп жиберип, эки жакты карап, элеңдеп калды. Бир эсе жүгү жеңилдегендей үшкүрүнүп алды. Анан атына барды дагы минип алып коюн чогултканга жөнөдү. Айжамал Сыдыктын чыгарып берген этин мешке асылган казанга салып, от жагып кирди. Сыртынан тиги үчөө эч нерсе билдирбегени менен ичинде кайнап аткан эки оюнун бири эптеп тилди тишке катып, таң атса кетирип жиберүү гана болуп калды. Антпесе булар менен кыжылдашып, бекер экенин билип турган. Айжамал булардын бекер келбегенин сезип, эч нерсе сүйлөбөй коюу менен гана жеңерин түшүндү. Ошон үчүн биротоло дудукка айланып калгансыды. Ичинен демек бул шүмшүк шекшип калган. Жөндөн жөн сурабайт эле. Баягы чуугулчуда чубактыкына келип, бекер жерине мени такып сураган эмес. Акыры ошонун түбү менен сурап атпайбы? Деп ойлоп, денеси кыжырданууга толуп, колдон келсе эки чайнап бир жутчу абалга келип турса да, ачуусун басууга аргасыз эле. Колуман келбей турат, болбособу деген кыжырдануу дагы бар эле. Атайын участковыйдын жүзүн карабай койду. Караса эле жини кайнап, башына ашып кетчүдөй. Бир нерсеге карабай, тырмактарын арабайта сунуп барып, баса калчудай болуп турду. Түгүл сүйлөсө эле жүрөгү козголуп кетчүдөй болуп, жүрөгү козголсо эч нерсеге ээ боло албайт эле.
Участковый менен берки жигит анда санда суроо узатып коюшат. Андайда Айжамал баш чайкайт же баш ийкеп коет. Болбосо ооба деп гана жооп берип атты. Участковый ар дайым бир нерседен илинчек табуу адаты менен от чагып, күйпүлала болуп жаткан Айжамалга суроо узатты. Жеңе, унчукпайсыз го. Сизди айылдагы жаңылыктар кызыктырбайбы? Сурасаңыз айтып берет элек. Таң каламда кантип зерикпейсиз? Сыдык байке кечки талаада жүрсө, же жакын кошунаңар жок болсо, жета калса радионгар дагы жок экен. Кулак мурун кескенде болуп, кантип дейм да? Же эрмегиңиз барбы? Айжамал мешти ачып алып, көзөгүч менен мешти ичкилештирип аткан. Жанатан жини келип, өзүнө өзү батпай турган неме участковыйдын суроосунун үстүнө суроо узатканына бышып кетти. Колу калчылдап, азыр эле секирип барып, тигинин көзүнө ысык шишти басып салууга даяр болуп баратты. Аңгыча «Айжамал!» деген Сыдыктын үнү сырттан угулуп, өзүн өзү кармай калгансыды. Лып туруп сыртка чыгып кетти. Койду короого кийирер маал болуп, күүгүм кирип келаткан. Үйү караңгылашып баратканынан тигил үчөө дагы сыртка чыгышты. Участковыйдын тынчы кетип атты. Кантип эле эч нерсе билбей кетем. Бул аял укмуштуудай мостоет го. Таптакыр шек билинбейт. Чын эле, бул келинде күнөө жокпу? Байкушту жөндөн жөн күнөөлөп атабызбы? Кудай уруп, Касымдын айтканы менен райондук ички иштер бөлүмүнүн начальнигине дагы айтып койбодумбу? Тим эле көр казып, бала бакыранын этин жеп, сөөгүн кемирип, болбосо иши кардын жарган неме менин алаканымда тургансып. Ошол эле келин экен. Бирок далилдин гана үстүнөн кармаш керек. Бул тапшырманы өзүм аткарайын. Көркөөнүн бетин ачам деп жулунуп коем. Жулунгандын балекетин аламбы десең, эгер кылмыштын бети ачылса, анда погонуна дагы бир жылдыз кошулду дей бер. Деген начальник эртең куру кол барсам, арызыңды жаз, сенин колуңдан келбейт тура деп, курумду чечип, тапанчамды алып жолго салсачы. Анда эле Кудай урбадыбы? Эгер бул иш орундалбай калды дегиче, анда эле Касымдын сазайын колуна берем. Кудайды карасын да. Бирок ал келесо эле, жөндөп эле айта бергидей. А эми тиги өлгөн чикистин жарасы жеңилдечи. Атка сүйрөлсө сүйрөлүп өлгөндүр да. Мен үчүн Айжамалдын гана ишин табуу керек. Ансыз жаным жай албайт, деп ою онго, санаасы санга бөлүнүп атты. Бул кезде Сыдыктын жалгыз аракети үчөөнүн көңүлүн буруп, баш оруткан нерселерди сүйлөтпөө эле. Малды жайлап, 3 коноктун аттарын отко коюп, чөп чарын салып, жанында жүргөн үчөөнү аркы беркини айтып берип дегендей. Үйгө бир топто киришкен. Бир сыйра чай ичишкен соң, көптөн бери катылып жаткан картасын таптырып, эки-экиден бөлүнүп карта ойноп киришкен. Участковыйдын «Ой, карта билчү эмес элем. Жөн эле куурашып отурбайлыбы?» дегенине болбой койгон. Узун түндө кантип кыскартмак элек. Эт бышканча эрмектешели. Өзүңөр билесиңер, малчынын эрмеги эле карта эмеспи? Андан көрө эмнеге мелдешебиз? Бу суукта жүргөн кишиге кичине ак моюндан дагы базарда кала келбепсиңер. Ошол эле ак моюнга мелдешебиз го. Эгер жеңилген киши болсо, ак моюнду таппай калам дебей эле койсун. Ылдыйкы, ат чабым жердеги центрдеги дүкөндө коюп турат. Кана, деп оюнду уюштуруп ийген. Участковыйдын ак эткенден тагатеп турган максатын түшүнмөкчү. Берки эки жигит шамалданып тура калышкан. Сыдык оюнду катуу баштады. Ал, чап, бас, жогот, атасын көрө, жүр, деп өнөк жигитин шаштырып, болгон көңүлдү картага бурдурган. Мурун эле жакшы ойночу, король, туз, дама, валет келсе өнөгүнө ымдап, карта жүрүштөгү ар кандай амал-ыкмаларды колдонуп атты. Кандай учурда тигилер жүргөн картаны басып кетиш керек, же баспай алып коюш керек экенин өңүнө билгизип, ал дагы жакшы ойнойт экен. Илгиртпей түшүнүп, айтор беркекөнүн айласын кетирип киришти. Участковый деле катуу ойночу. Болгону көңүлү алагда болуп, ойнобой эле коюш керек эле. Андан көрө буларды сөзгө тартып отуруш керек болчу. Акыры булардан тиги Айжамалдан шек шуурат билиш керек эле да. Ойноп отуруп алганда эмне билмекмин? Деген сыяктуу эки анжы ойлорго берилип, көңүл кош ойноп атты. Анын кесепетинен уттуруп баратты. Качан гана Сыдыктар ар бир оюндан чыккан сайын, канатаңдын көрө, мурунга бирдеменин жыты келе баштады да.
ак моюндун жыты элем дешип тамаша чындай баштаганда гана намысына келе түштү. Чындап эле утулуп баратканына көзү жетип, шымалана киришкендей болду. Болгон көңүлүн картага уруп, катуу ойлонуп ойноп кирди. Айткандай эле аларга дагы жүрүш келе баштады. Улам ыкчамдап, ута баштады эле. Сыдыктар бир тырмыша ойлоно башташты. Ошентип отуруп, түн ортосу болуп, тамак бышса дагы оюндун кызуусу менен «Мына азыр бүткөнү калдык, 2-3 оюн» деп атышып, мурун алдыга озуп кетишкендеби, айтор сыдыктар утулуп калышты. Белди салдырганча дешкен немелер биртке эшикте жүрүп келишип, колдорун чайкаша, ортого келген булуулунгон этке карашкан. Жанатан оюндун кызуусу менен отурган немелер ачыгып калгандай ысык шорпудон кайра-кайра уурташып, устукандан кыя-кыя кесип жеп отурушту. Оозу бошобой, бир колунда бычак, бир колунда устуканды кармаганы менен көздүн кыйыгы Айжамалды болуп атты. Участковыйдын. Ал эми тиги балдардын эч ою жок эле. Кыштакта мындай этти чанда көрүшкөнгө эси дарптары ортодогу этте болчу. Эттен кыя-кыя жешип дагы, туурап дагы атышты. Аңгыча жаңы эле оозуна эт кесип алган участковыйдын денеси дүркүрөй түштү. Чайнаганын токтотуп, бир саамга көзү чанагынан чыкчудай жалдырап калды. Көздөрүн ирмеп алып гана эсине келе түшкөндөй болду. Чынында участковый чочугандай болчу. Анткени моюн устуканды алып мүлжүп жаткан Айжамал ошондой көрүнүп кеткен. Кудум кашкыр сөөктү эки колдоп басып алып, улкуп-жулкуп жеп аткандай сезилген. Себеби устуканды эки колдоп мыкчы кармаган Айжамал бычак менен кесип мүлжүгөнүн ордуна улкуп-жулкуп ар кайсы жеринен тиштеп тартып жеп аткан. Башкаларды көзүнө илбей, аябай берилип алыптыр болчу. Ошон үчүн анын көрүнүшү участковыйга карышкырды элестетип кеткен. Атүгүл бирде карышкыр, бирде аял болуп элестелип. Элес эле эмес, көзүнө көрүнүп аткансыды. Денесин кара тер басып, жанында турган желмугузду баса калууга даярдангансып бараткан. Аңгыча «Айжамал, шорпо берчи» деген сыдыктын үнү селт эттирди. Участковый эле эмес, мүлжүп жеген этти сагынып калган Айжамал дагы чочуп кетти. Колундагы сөөгүн таштай, сыдыктан чынын алып, сорпо куюп кирди. Андан кийин ордунан туруп, отту ичкелештирип, тууралган этке деген кесмени бышырып кирди. Кап, сыдык болбогондо, даана эле Айжамал эмес, карышкырды көрмөкмүн. Ал мага уже көрүнүп баштаган, деп ойлоп алган участковый кайра өзүнө ишенбегендей. Балким мага ошондой көрүндү. Жанатан Айжамал эмес эле карышкырды көргүм келип атса, көзүмө ошондой көрүнгөндүр. Бирок сөөк мүлжүгөнү башкача экен да. Кызык, деге эмне болот атыя? Өзүмдү кармап отурайынчы. А балким сыдык шорпо сурабаса, Кудай уруп, карышкырды кармагыла. Айжамал эмес эле желмогуз экен, деп кыйкырып тура калат билем. Иттик. Кудай сактады да, эмнеси болсо дагы өзүмдү кармай отурайынчы. Карышкыр, көрүк го, желмогуз дей берип, кишинин баары көрүк го, карышкыр, желмогуз көрүнө баштады го кокуй, деп өзүн алаксытты. Ошентсе да кайра-кайра карап атты. Участковыйдын антип карап атканын Айжамал да сезип атты. Бир караганда эле тешетик дегени кыжырын келтирип, анысын билгизбөөгө аракет кылып кирди. Өзүн кармаган көздөрдү билмексен болуп, аяр кыймылдап тымпыят. Ажы деп кекси болуп бүткөн сыдык дагы баарын байкап атты. Ичим тап болуп, каны кайнап барып токтогонсуйт. Жанатан көрүнгөндү сурайт деп жүрөксүнгөн неме өзүн зордоп алаксытып аткан. Эми өлүп кетчүдөй болуп, аялын тешетиктеп атканына участковыйга кыжыры келди. Ичинен энең дурайын мент. Карасаң, шыйпаңдап Айжамалдан көз өтүп атканын. Кичине бирдеме болуп, менин көзүм мындай бола калса, баса калгандан кайра тартчудай эмес. Шүмшүк. Кайда болсо өзү билип, өзү туюп жүргүсү бар. Мени көзгө илбей жалдырап атканын карасаң, деп кыжына туталанып атты. Кызганычы ичин ачыштырып, дагы Айжамалды өйдө карабаганына каният кылып койду. Тамак ичилип бүтүп, дагы бир сыйра карта ойношту. Бу сапар сыдыктар утуп, тең-тең болуп жатууга камырышту. Көзгө сайса көрүнгүс караңгыга карабай, Айжамалдын үлбүрөгөн ак кийимге оролгон, келишкен келбети, тирелген көкүрөгү,
кумурска бел мүчөсү ай нуруна чагылгансып аппак болуп көрүнүп турду. Жылмая карап участковыйды ишарат кылып өзүнө чакырды. Тегеретесинде жаткан башкалардан корунган кебетеси да бар. Ошентсе да ушунчалык сүйкүмдүү жүзүн өзгөртпөй колун сунат. Анын колун эптеп кармагысы келген участковый обдула берди. Майка Турсачан экенине кайыл болуп ордунан тура Айжамалды көздөй басты. Эки жагын карап, элдин оор уйкуда жатканын көрүп, жүрөгү ылдыйлай түшкөнсүдү. Ырас, бүт уктап атат. Эми эч ким көрбөйт. Айжамалды боорма кысып, каалашымча жыттап. Сыдыкка караганда жаш эмесминби? Айжамалдын дагы черин жазып, ойда бир жыргабасамбы деген кумарлуу оюн ойлоп, улам эшикти көздөй ээрчип жөнөдү. Ооз күйгө чыга берип, кучактайын дегенде шыңк этип күлүп алган Айжамал сыртка атып чыкты. Кучактай албай өкүттө кала түшкөн участковый дагы сыртка кадам таштады. Сыртка чыга берип, Айжамалды таппай калды участковый. Ары карап, бери карап, бир жерге жашынып тургандай үйдү айлана басты. Ары карап, үйдү бир эмес, 2-3 жолу айланып чыкты окшойт. Баары бир көрүнбөдү. Ээрчитип чыгарын чыгып алып, жашынып калганына жини келип чыкты. Кокус кармасам, апаңды гана көзүңө көрсөтпөсөмбү жалап. Азыр үйгө кирсем да, жатып алган болсо, Сыдык кой кайтарып кетет эмеспи? Кыштыкка кеткиче бир келем да, тим эле апа келетпесемби? Дегиче аркы сарайдын бурчунан угулду Айжамалдын күлкүсү. Карай салса, сарайдын бурчунда жанагыдан дагы аппак болуп, кол булгалап турат. Караңгыда тим эле денесинен нур төгүлүп, бир башкача көрүнөт. Шартылдай басып жетип барды. Колунан жаңы эле кармай берерде Айжамал бурчка айлана берди. Анын артынан эле баскан участковый дагы таппай калды. Эми ар кайсы жерден чыккан күлкүнү улай тызылдап чуркай берди. Денесинен алка-шалка тер кетти. Акыры чарчап, бир чети жини келип, солуп отуруп калды. Сениби шашпа, кантип шылдыңдаганыңдын эсесин кайтара албасамбы? Дегиче дагы шыңк күлкү угулду. Башын көтөрө үймөк чөптүн эң үстүндө турат Айжамал. Кол булгалайт. Бу сапар эмнегедир энеден туума жылаңач болуп алган сыяктуу. Аны көрүп, көзү тунарып, кумар артып, чөптөн чөпкө тырмышып, Айжамалды көздөй жөнөдү. Мына, жаңы эле жете бергенде, Кудай бетин салбасын. Жанагы ай нур чачкан Айжамалдан дайын жок. Анын ордуна колу буттары менен 4 аяктап, аялдын эмчеги салаңдаганы менен башы башкача. Желкеден баштап төбөсүнө чейин тик турган жалдуу, ит тумшуктуу, арсайган азуусун шакылдаткан, эки көзү чоктой күйгөн желмогуз турган. Аны көрүп, денеси дүркүрөп, аз жерден чалкасынан кетип кала жаздады. Бир саамга тили оозунан калып жалдырап калды. Акырын артты көздөй жылмышып түшө бергиче, жанагы желмогуздан ыркыраган үн чыга берип, участковыйды көздөй секирди. Кечинде усуп, башкармадан мындай деген сөздү укту. Маалы келип калганын билесиңби? Эртең менен машина алып, тоого жөнө. Өзүңдүн эле фермаңдагы эмес, берки бригаданын фермасындагы субай кой, туар кой дегендердин өлүктөрүн бүт чогулта келесиң. Кокус баягыдай болуп, өлүк көп болуп калса, бир машинеге батпай калып жүрбөсүн. Батат. Чоң машина ал. Бизде Касымдын КамАЗынан башка кайсы чоң машина бар дейсиң? Баса, берки ферма башчылары дагы барат. Алар силер менен кошо өздөрүнүн чабандарынан жинайт. Сага дагы айтып коеюн. Анча-мынча ит кушка жетирген, өзгөчө көбүрөөк өлгөндөрдүкүн албагыдай болгула. Жөн эле убара болосуңар. Ар бир чабанда ашса 2, болбосо өлүк жок болсун. Болбосо айтмакчы, сенин эл туюңдун койлору кырылыптыр дешчү эле. Дагы эскертем, ит куш жеген койду көзүмө көрсөтпө, деп бурк этти башкарма. Жанагы чабыр кой баккан Эсенгелди бар эмеспи? Ошонук эле көбүрөөк өлүк болуп калбаса, ага да жем ала барсам жакшы болот эле. Чабыр коюң көп болсо 3-4 өлөр. Акыры 5тен ашпайт да, туурабы? Эсенгелдиге тынбай эле жем ташып атасың. Сөздүн кыскасы ушул. Анда машине бош болсо, бүгүн эле алып даярдап койбоймунбу? Колдон келсе жем чөбүн жүктөп дегендей.
Таң атпай жолго чыкпасак, кечке өлүк жыйнаганга үлгүрбөйбүз го. Мейлиң, иши кылса бүрсү күнү саат 12-ге райком келет. Өлүктү өзүм текшерем деп атат. Деле ошол эле калгансып. Эмнеге мынча жанталашты билбейм. Анан кыйшың-мыйшың болбосун. Коштошуп чыгып бараткан Усупту токтотуп калды башкарма. Аста күңгүрөнө сурады. Баягы Сыдыктын коюн чыгарып бердиң беле? Мурун кайда 10 коюн чыгарбадык беле? Ооба баса. Эми эптеп биригин тапсак, бул айда дагы 10 кой чыгарып берип кой. Айтылгандан кийин. Айтмакчы, териге разы болуп калган обком өзү кызыгып сурап атат. Сыдыкта ошондо 20 кой болсо, 10ду эми кайра чыгар да, 5-өнү өзүң алсаң, 5-өнү мага чыгарып берип коесуң да. Жымдей түшкөн Усуп чебелектеп ийди. Макул. Мейли анда. Мейлиңиз, жакшы калыңыз. Усуп томпоңдоп басып сыртка чыкты. Түз эле гаражга жетип барды. Кудай жалгап диспетчер бар экен. Касым да укканбы, мурун эле күтүп туруптур. Ал жерден көп аярлабай эле бат эле чыгып кампага жөнөштү. Жем жүктөп чыккандан кийин Усуптукуна барышты. Аяктан 2 мүшөк жем түшүрүп алган Усуп таң үрүлбүрө чыгып кетели. Өзүң да 1-2 мүшөк түшүрүп ал. Анан деп Касымга шыбырай сүйлөдү. Андан кийин Касымды колтуктап кабинага чейин барды дагы от алдырууга камынып Касымга үн катты. Билесиңби, Сыдыктыкына барабыз. Баягы ойлогондой кылбайлыбы? Кандай? Мылтык ала барсак, кокус бирдеме болсо жайлабайлыбы тегини? Касым бир топко дендароо боло түштү дагы башын ийкегилеп ийди. Мейли, башкарма дагы ушуну эскертти, деди Усуп. Үрүл-бүрүлдө машинесин от алдырып айдап чыкты Касым. Айыл аралап барып Усуптукуна жетти. Ал дагы даярданып турган экен. Токтоосуз жөнөштү. Жолдо мылтыкты 10 тойлу катышып, бирдеме болсо түз эле атып салуу керек деген чечимге келишти. Бирок Усуптун көзүнө караба, түз эле чекеге басып сал. Байка, өлбөй калып, секирип барып мылтыгыңды кошо капшыра кармап, кой жаргандай гана жарып таштабасын. Негизи үйүнө күндүз Сыдык жокто барабыз. Кишиге көрсөтпөй ким көрдү кылыш керек, уктуңбу? Керек болсо ат өлтүрүп туруп, өлүктөрдүн арасына кошо жүктөп, жолдон ыргытып жибербей жаныбыз жокпу? Көркө канчыкты, деп Касымга сала салгылып айтканы Касымга жакпай калды. Айтыша кетти. Сиз деле айтпайсызбы? Мага эле түртө салбай. Аткан мен, киши өлтүргөн мен болуп, бардык күнөөнү мойнума илгени турасызбы? Ой Касым, жинден эмесиң го? Көркө, Желмогуз, Канчык жок кылыш керек. Антпесе баарыбызды жок кылат, деп какшаган өзүң эмес белең? Болбосо ким эле Айжамалды жырткыч деп атыптыр, деп Усуп дагы акшыя карады. Жо, эми көргөнүм чын болсо айтам да. Анда кандай көрсөң ошондой далилде, деди Усуп. Сиз такыр эле ишенбей атасызбы? Ой атаң көрөй, кылгылыкты кылып, кылжып менен бууп, айыл ичин ызы-чууга түшүрүп, Айжамал, Көркө, Желмогуз, Канчык деген эле сен эмессиңби? Деги эле ишенбесеңиз ишенбей эле коюңузчу. Айжамалды билбейм да, тааныбайм дагы. Кутуламбы ушинтсем? Айтып койду деп эле мени күнөөгө түрткөнү атасызбы? Кантип ишенген жоксуз? Баягы бөлтүрүктүн терисин көрүп алып, жыгылган Айжамалды билип туруп. Кантип түшүнбөйсүз? Кызыңызга кылган кылык өчөштүктүн болгондо дагы адам Көркөнүн жасаганын, анан дагы мага эле сала салгыласыз да, деп кирди Касым. Омей, сен айтпасаң эч ким Айжамалдан эч нерсе шекишпейт болчу. Анын ичинде мен дагы. Бөлтүрүктүн териси дейсиң, көзү ачыла элек кезинде бакса, ит баласындай бапес деп чоңойтсо, анан калса анысы адамдан акылдуу чыгып, малын кайтарып берсе, күйбөйт бекен? Күймөк түгүл, экөөбүз алардын ордунда болсок, өрттөп кетмекпиз. Балким териси дагы жетилсе, өзүнүн керегине жаратмак. Анан аны тартып кетип атсак, күйөбү? Күйөт да. Ал эми кызымдын уланганын билбейм. Балким уланбай эле көз тийгендир. Катуу көз тийсе дагы ошондой болот деп жүрүшпөйбү? Балким. А кабыры казылып, жай ачылганына билбейм. Касым, билбейм. Иши кылса сен айтпасаң, ошол Айжамалдын кылыгы экенине мен ишенбейт болчумун. Анын эмнеси бар экен? Эгер чындап эле Желмогузга айланып, кол салып баратса, мен деле атам. Же эмне? Кызыма күйбөйт дейсиңби? Керек болсо, чын эле ошол экени далилденеби? Тирүүлөй гана отко куйкалагандан кайра тартпайм.
Ошон үчүн экөө бир топко кызаңдашып барып, жол өрлөп, оор жүктүү машиненин ылдамдыгын жайлаган сайын үнсүз болуп калышып, экөөнүн тең дымы чыкпай, алдыларын тиктешет. Көзүнө жалгыз гана арбайган тырмактар көрүнүп, ал жаналгыштын мүйүздүү канжарларына окшойт. Өлүм деген неменин келип калганын сезе. Ушул кезде бирөөнүн жөлөгө жардамы керек болуп, курч тырмактардан жазгана бергенде түпсүз туңгуюкту көздөй учуп жөнөдү. Ал жак андан да тырмактан дагы аеосуздай сезилип, жүрөгү оозуна тыгыла "Апа!" деп бакырып алды. Көзү умачтай ачылып, эки жакты элеңдей калып, оор үшкүрүнүп алды. Анткени түндөгү жаткан эле төшөгүндө отурган. Караңгылыкка көзүн үйрө алта, беркилерди байкады. Баары уйкуда жаткан. Тим эле өңүндө болуп өткөндөй көргөн түшүнө таң калды. Кудай атоо, ушундай да болот экен же деп Айжамалды желмогуз ойлоп калгам го. Кудай урганда. Анан мээме сиңип калган ғой, түшкө кирди да. Атаңдын көрүнүкү десе, деп ойлой кайра жатты. Төшөктү чүмкөнө тартып, чын эле өңүндө болбой калганына сүйүнүп койгонсуду. Бирок жүрөгү лакылдап, каны удургуп турду. Көзү умачтай ачылып, биротоло уйкусу качты. Канчалык уктаган киши болоюн дегени менен былк этпей жаткан капталы уюп чыкты да, ары бери ооналактайт. Анда санда акырын башырын көтөрүп, Айжамал жаткан жакты карайт. Айжамал чынында уктай албай жаткан. Улам түйшөлүп, санаалуу ойлорго кабылып, буга чейинки бүт кылган кылыгы билинип калчудай. Аны болгондо да мына бул кылыя караган участковый ачып салчудай. Участковыйга жини келип аткан. Анан капысынан "Апа!" деп бакырып тура калган участковыйдын үнүнөн өзү дагы селт этип кеткен. Кудай атоо, милиция дагы коркот экен Менин жанатан берки жек көрүм мунун түшүнө кирген экен да, деп ойлоп жылмайып алды. Чынында участковыйдын "Апа!" деп тура калганын Сыдык да, берки балдар дагы туйган. Бирок шек билгизишкен жок. Жаш баладай түшүнөн чоочу ойгонгонуна гана иштеринен күлүп коюшту. Баары катуу уктай беришти. Айжамал таң атпай туруп, от чагып, Сыдык мал салын жайлап жүргөн. Аңгыча коктунун ылдый жагынан машиненин үнү угула калды. Бир кезде участковый менен эки жигит уктап атышкан. Сыдык менен Айжамал машиненин үнүн тыңшай, кызыгып карап турушту. Аңгыча имерлештен КамАЗ көрүнүп, Сыдык Касымдын КамАЗы тура. Баягындай өлүк жыйнаганы келатса керек. Болбосо келчи эмес эле. Усуп дагы келаттı экен. Теги сен уйду сааганы боюнча акырга байлап койдум эле, кичине чөп салып. Аны көрсө усуп гүлтүңдөп бир тиет. Тим эле колхоздун чөбүн жалаң эле жалгыз саан уйубузга берип аткансып. Барып сыртка чыгара салчы. Дей калып, короо жакка жөнөдү. Усуп менен Касымдын атын уккан Айжамал саамга катып калгансызды. Машинени тешетиктеп, жаагын карыштыра. Алардын алдыларынан тосо калып, бир секирип, экөөнүн кокосун жулуп алгысы келип кетти. Бирок үйдө жаткан участковый эсине келе, жини менен шарт бурла үйгө кирип кетти. Машине короонун жанына келип токтоп, Усуп менен Касым түшүп, Сыдык менен кол алышып, учурашып калышты. "Малжан кайда деге? Аттар байланып калыптыр. Алыстан коноктор келген го." Жакшы, коноктор. Тиги участковыйлар эле. Эки жигит менен келиптир. Ошондойбу? Алар ат менен келгидей жандарына эмне күч келиптир? Усуп ушинтип сураганы менен жүрөгү тыктай түшкөн. Себеби белгилүү эле. Демек участковый биротоло артынан түшкөн экен да. Ушундай болмок. Деги бетин ачып, шермендесин гана чыгарса экен. Анан кандай жол менен кантип далилдеген адат болду экен деген ойлор мээсине кылт этип ойлоно калды. Ара чолодо сурап койду. "Кандай анан? Эмне жаңылыктар бар?" "Жаңылык деле жок, жакшы эле." Усуп Сыдыкты ээрчите короого келди. Ферма баш чөңдөнүп, короону айланта басып, мумурап, араң козголгон эттүү ириктерди көрө жүрөгү жылып турду. Алдыртадан Сыдыкты карап, кой бакканга болгон көңүлүн коюп, жан дили менен багып атканына, биротоло ушундай агарып көгөрөйүн деген максаты бар экенине ыраазы болуп койду. Бирок деген суроо көңүлүн өйүп турду.
Улам арылай басып, ары жактагы бастырманын астындагы өзүнчө бөлүнүп турган чабыр койлорду көрүп, анда да анча арык ооруган кой көрүнбөгөнүнөн сурады. Сыдык, өлүк жокпу? Жок. Азаматсың. Малды бакса эле ушундай болбойбу? Баса, өгүнү 10 кой чыгарганымды билесиң. Баягы терге. Бу сапар да 10ду чыгарып берем. Корооңон тандап туруп, менчиктеп ал. Бирок өзүң билесиң да, тилди тишке катыш керек дегенди. Сыдык дагы кошо күлүп калды. Киргиле үйгө, тигилер дагы тургандыр, деген Сыдык тигилерге жол баштады. Кадамы тушалгандай араң баскан Усуптун артынан Касым жашын кансып басты. Сыдык алдыга өтүп, эшикти ача берди эле, денесин майда калтырак баскан Усуп кирип баратып токтой калды. Азыр алдынан азуусун арсайткан, уштуу тырмактарын арбайткан канчык карышкыр атып чыгып, кекиртегине жармашчудай сезилип кетти. Усуп Касымды кылчактап карап, бир саамга чочулай туруп калды. Киргиле, кире бергиле. Үйдөгү конокторду эле туугандар, деди Сыдык. Усуптун колу жаңы эле туткага жете бергенде эшик өзү эле ачылып кеткендей болду. Усуп ыргып кетчүдөй селт этти. Качан гана үйдөн чыгып келаткан участковыйды көргөндө жүрөгү ордуна келгенсиде. Аны менен учурашкыча төшөктөр жыйналгандан кийин кирели деген Усуп бир саамга болсо да эс ала тургусу келгендей үшкүрүнүп алды. Кайра сыртка ээрчишип чыгышкан немелер ар кайсыны кеп кылып турду. Бирок бардыгынын ойлору тең Айжамалда эле. Айрыкча участковый алапайын таппай атты. Эч шек-шыба билбей кетерине жаны күйүп, алас келгенсип дегеле болуп аткан нерседей түш көргөнүнө таң калып, көңүлү алагдуу болуп атты. Бул кезде сырттагы сүйлөшүп аткандарды калтырып коюп, үйүнө кирген Сыдык Айжамалга акырын айтып койду. Чай чемегиңди эртерээк бер дагы, кетирбей буларды. Анан бир ооз да ашык сөз болбосун, макулбу? Айжамал башын ийкеп, унчукпай үйүн жыйыштырып, чай даярдап кирди. Астыртан Айжамалды карашып, бирок андан сөз дагы чыкпай, баш көтөрбөй дагы отуруп алгандыктан өкүттө калгансышты. Усуп Касымды карай, кана желмугуз, ушу кенедей келинден кантип шек туудурабыз ыя? Ай Касым, желмугузду тапкан экенсиң да, деген көз карашын жиберет. Участковый да Айжамалдан эч нерсе көрө албаганына көзү жетип турду. Бир маалда гана Усуп менен Касымды беттей үн катты. Эми бир топ жерди кыдырат экенсиздер. Жанагы көлдүктөр тараптан өлгөн кишинин дайынын билип калсаңар кабарлап койгула. Биз атайын ошол кишини көрүп билгендер болсо иликтейли дедик элек. Ал мал издеп жүргөндөн кийин көп эле кишиге жолуккандыр. Бирөө болбосо да бирөө көрсө дайынын билербиз. Акыл эстүү эле кишинин атка сүйрөлүп өлгөнүнө таң калып атам. Жок дегенде бутундагы өтүгү чечилип кетпейби дейм да. Кызык. Ал кайсы тараптан барып кабылыптыр? Деп сурады Усуп. Кээ ошондо болуп атпайбы? Белгисиз болгонунун бир себеби так ошо түнү кар жаап салыптыр да. Ошол жердеги бир чабан мал салын жайлаганы сыртка чыкса эле эри бооруна оогон, кара терге түшкөн ат сууктан аппак бубак болуп калчылдап турат дейт. Анан бул суу ат эмес го деп эки жакта карап кирет да. Өлүктү ошондо тааптыр. Короосуна жакын жерге түшүп калган. Өлүктү дагы кар басайын деп калыптыр. Аны көргөндөн кийин ал чабан башкаларды дагы чакырып келет. Атка сүйрөлүп, тепкиленип өлгөнүн, атүгүл өтүгүнүн апкыты кырчылганын билишиптир. Атаңдын көрнүкү десе, ажалы да, болбосо түндө эмне калат дейм да, деди участковый. Чынында ал чекисти участковый жакшы билет эле. Бөөдө өлгөнүнө ичи ачышып дагы калган. Азыр дагы эстеп алып кейип отурган. Тамак аш ичип болуп, бата кылган соң кетпегенден башка аргалары бар беле. Ордуларынан турушту. Түндөгү убада боюнча абышка. Утулганыбызды, базарлыгыбызды көтөрүп алып, дагы бир келип кетебиз. Сөзсүз. Иш бир жаңсыл болсунчу, деди участковый аттанып атып, Сыдыктын колун кармап туруп. Сыдык калп эле күлөп агып, баш икемиш болгону менен ичинен түтөп кетти. Көмөкөйүнөн кыйкырып ийгенсиди. О айланайын, келбей эле кой. Сенин келгениң кимге таңкыс? Ичкен тамагыңды көп көрбөйт элем. Кишинин ичкенин ириң, жегенин желим кылып атпайсыңбы? Анан сенин келгениң кызык бекен.
келмек түгіл ошондон ары жоголоор күнүң кайда экен деге эле анан колумду кысып коет деп. Таарыш деле жок, өз шартыңарга карайсыңар да демиш болуп койду. Жылып кеткен КамАЗдын артынан бастырган эки жигит узай берди эле шыдыр кете албай кылчактаган участковый. Үйгө кирип келип эле күлкү ойногон жүзү менен Айжамалга минтте Сыдык. Бир балекеттен кутулдук окшойт. Ой, тим эле жаным чыкканычы. Сага ыраазымын. Бир дагы сыр берген жоксуң. Менин акылдуум. Айжамалды бооруна бекем кысып, жалынып жалбарып ийди. Кудум жаңы үйлөнгөн жаштардай алкымынан аймалап, эриндеринен соро, бети башынан өпкүлүп атты. Аңгыча Айжамал кулагына шыбырады. Сыдыке, коюңду кородон чыгарсаңчы. Анан тиги тумакты алып келип, отко жагып жиберчи. Ушундайда. Дегеле ошол баледен эртерээк арылалы. Ошончу. Сыдык. Ай атаңдын көрү ай, ошол да бар эмес беле. Жөндөн жөн эле ушинтип корунуп калган эмне таптык. Азыр төө ордо менен жоготуп туруп анан жан калбаса деп кубуранган бойдон сыртка жөнөдү. Эки жакта акмалай басып, койлор чыга берсин дегендей койгоронун оозун ачып койду да чөп корого жетип барды. Ылдамдай басып, чөптүн төбөсүнө жете каткан жеринен тумакты ала калып, коюнга тыкшырды да аттап буттап үйгө жөнөдү. Үйдүн эшигинин алдында үйүлүп турган көңдүн жанынан чакага коюлган керосинге малып алды. Тумакты бир көң менен кошо көтөрүп баратып, кууранып атты минтип. Каргышка калган какпаш окшойсуң ошон үчүн талаада калып, тепкиленип өлдүң да. Аның ас келгенсип, орто жолдон кишиге кошо күнөө жаптырганы ас калдың. Деле өрттөп куйкалап, күлгө айлантып жанып тынсынчы. Аны көрүп, Айжамал мештин оозун ача берди эле Сыдык шыкап жиберди. Майга чыланган тумак дүр деди. Бир саамга мештин оозун жаппай, күйүп аткан тумакты карап калган Айжамал табалуу күлүп турду. Жалындын ичинен жан соогалаган, баягы тиктеген, шектүү сөздөрдүн башын чыгарган чоочун кишинин элесин көргөнсүп, кыжырданып, кыйкырып алганын өзү дагы сезбей калды. Сооп, чала болот. Бизди аңдагандын балекетин аласыңбы? Бир душмандан эйим арылдыкпы? Гүлгө айланып кет, сапырылып кал. Сыдык Айжамалды кароосунан ала эркелете шыбырады. Айжамал, ачууланбачы берекем. Баары бүттү. Эми тынч болобуз. Үйдүн ичи койкум жыттанып кеткенине карабай, күйүп бүтүшүн күтүп карап турушкан. Аңгыча ооз күйдүн эшиги ачылып, бирөө кирип келатканы билинди.